Ода Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Элер алчына спорт жаңылықтар менен таныштырып, Гүлнара Касманбетова. Пакистан. Урулар жашаған аймақтарда жазаға тартқан колониалдық қатал мұйзам жойылды. Бірок бұл қадам еч кімге жаққан жоқ. Чығыш Уганда. Элган тосындағы жер көчкілерге қарабай, айылдықтар үйін таштап кетуден баш тартуда. Россияда қара расадағы орыстардың тұрмышы қандай болды екен? BBC расизм мәселесіне серіп салады. Пакистандың Афганстанға чектеш урулар жашаған аймақтары бір ғылымдан ашуын жарым автономиялық аймақ болып келген. Ал бүтіндей қалыпты коллективті жазаға тартуға жол берген Британияның колониалдық доорына таандық мұйзамына баш иген. Эми Пакистан бул аймакты коңшу провинцияга айландырууну көздөп жатат. Хайбер жол же Хайбер пас аймагы Афганистан чек арасынан болгону 10 чакырым ыраактыкта жайгашкан. Бир убакта бул жер аскерий борбор болгон. Ондогон жылдар бою бул жерде жашаган уруулар Пакистандын мыйзамынан көз карандысыз өз алдынча башкарылып келген. Эми алар Пакистандын негизги экономикалык жана саясий аймагына кошулууда. Муну тургундардын көбү колдойт. 100 жыл бою бул аймак фронтер кылмыш мыйзамдары деп аталган Британ империясынын мыйзамына баш ийип келген. Буга чейин уруунун башчылары кылмыш иштерин тергеп келген. Андан соң атайын коюлган саясий кызматкер тыянак чыгарат. Ал мыйзам эми күчүндө эмес. Азыр кылмыш иштерин соттор карайт. Алар бул чечимди кабыл алардын алдында биз менен кеңешкен жок. Фронтер аттуу мыйзамдар өзгөрүшү керектигин билебиз. Бирок бизди бүткүл Пакистанга кошуп салуу туура эмес. Эски Британ мыйзамынын эң көп карама каршылык жаратканы бул кылмышкерлердин бүткүл үй бүлөсү жазалануусу болчу. Талиптер бир түнү 8 аскерди өлтүрдү. Эртеси армиянын жокерлери келип үйүмдү талкалап кетти. Алар бул жерде орун алган кылмыштарга аймактын бардык тургундары жооптуу деп айтышты. Сот имараттарын тургузууга, юристтерди, судьяларды жана атайын даярдалган полицияны аймакка көчүрүп келүүгө 2 жыл берилүүдө. Андан соң дүйнөдөгү эң опурталдуу деп эсептелген аймакка өтө керектелген өзгөрүүлөр келет деп күтүлүүдө. Чыгыш Уганда. Элган тоосунда бир катар айылдар жер көчкүнүн алдында калып, жүздөгөн адам үйлөрүн таштап кетүүгө мажбур болду. Өкмөт бул аймакты жашоого ылайыксыз деп тапкан. Бирок бул жерде жер иштетип күн көргөн тургундар көчүп кетүүдөн баш тартууда. Бул Элган тоосу. Биги суу эл үчүн аталган тоо өтө маанилүү. Алар бул тоону энесиндей көрөт. Бул адыр тоолор көптөрдүн жашоосун алып коюшу да мүмкүн. 2010 жылы жер көчүп көчкүнүн алдында 300 киши калган. Менин 9 окуучум көчкүнүн алдында калды. Элган тоосунда жер көчкү кадыресе көрүнүш. Буга күндүн көп жаашы жана топурактын жумшактыгы себеп болууда. Бирок деген менен бул тоонун топурагы дыйканчылык үчүн өтө ылайыктуу. Өкмөт учурда узундугу 40 чакырым болгон жердеги жараканы изилдеп, аймактын тургундарын коопсуз жайларга көчүрүүдө. Тоо үстүндөгү топурак абдан жеңил, конуш жасоого ылайыксыз жерлерге барып үй салган туура эмес. Биз элди көчүүгө, аларды чыгарып кетүүгө үндөйбүз. Элизабет үчүн бул тоо үйү да, жана жан багуунун булагы дагы. Бул биздин жер. Башка барар жерибиз жок. Балдарым ушул жерде туулган. Ушул жерди иштетип жан багабыз. Балдарыбызды окутабыз. 12 балабыз бар. Сел жүрүү коркунучуна карабай турмуш улана берет. Бул үй 2010 жылы орун алган каргашалуу зилзаланын чордонунан болгону бир нече метр алыстыкта салынып жатат. Бул жердин эли ажайып кооз тоодон башка жерди үй деп санабайт. Алардын бул жерге болгон байланышын үзүү мүмкүн эмес. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарлары.
Бельгия, Лиеж шаарында курал чаңгиши эки полиция офицерин жана жөнжай кишини атып өлтүрдү. Террорду кол салуу катары каралган окуяда чабуулчу дагы мерт кеткен. Шектүү киши биринчи күнү абактан убактылуу бошотулган 36 жаштагы Бангиман Бенджамин Херман экени кабарланууда. Ал түрмөдө жатып радикал исламчылар менен ымалашып кеткен. Италия. Борбордук банктын башчысы көбүрөөк карз алуу пландары конституцияга каршы келерин жана өлкө экономикасына болгон ишенимди солгундаттарын билдирди. Жыл башында шайлоону жеңген радикалдуу партиялар карзды көбөйтүүнү сунуштаган. Алар акция, баалуу кагаздар жана евронун кунун түшүрүүнү көздөп, убактылуу өкмөттүн сунуштарына каршы добуш берерин айтышкан. Ливиядагы аттандаш фракциялар Парижде жолугуп, 10 декабрда парламенттик жана президенттик шайлоо өткөрүүнү чечти. 4 делегация сентябрдын ортосуна чейин шайлоо мыйзамын кабыл алаарын айтып, бирок декларацияга кол койгон жок. Француз президенти Эммануэль Макрон бул келишимди элдешүүгө карай маанилүү кадам катары мүнөздөдү. Россиянын 144 миллион калкынын бирден аз пайызы гана карар асасына таандык. Адам укуктарын коргоо уюмдары көп жылдар бою далай расисттик кол салууларды каттап келген. Эми футбол боюнча дүйнөлүк чемпионатка карата Россияга көп сандаган чет өлкөлүктөр келе баштайт. Ал эми Россиянын өзүндөгү кара орустардын турмушу кандай болду экен? Сиз кара терилүү орус болсоңуз кандай сезимде болот элеңиз? Орусиянын калкы 144 миллион. Айрым божомолдорго караганда 70 миңге чукул кара терилүү орустар бар. Бул калктын 1%-нан да азыраак. Самсон Шолда деми Орусияда төрөлгөн. Атасы нигериялык. Орусияда кара терилүү киши катары өзүмдү кандай сезем? Мен ушул жерде төрөлгөм. Өмүр бою Москвада жашап келем. Бирок кара болгонум үчүн өзүмдү эч качан бөтөн сезген эмесмин. Болгону мен башка өлкөгө чыкканда чек ара күзөтчүлөргө орусмун десем таң калып карашат. Бул Москванын метросу. Расалык жек көрүүдөн чыккан кылмыштардын көпчүлүгү коомдук транспорт жайларында болот. 2017 жылы Орусияда бери дегенде 71 расалык чабуул катталган. Маалымат жана анализ борборунун маалыматына караганда 6 адам курман болгон. Катерина Новосельцева Орусиянын мурдагы кесипкөй баскетбол оюнчусу. Катерина Орусиянын улуттук баскетбол курама командасына кошулган биринчи кара терилүү аял. Атасы Сьерра Леониден, бирок ал Ростов-на-Дону шаарында төрөлгөн. Мен расизмге эч качан туш болгон эмесмин деп айта албайм. Бир учурда расизм кеңири тараган, бирок көпкө созулган жок. Сиз кайсыл жерге барса болорун жана кайсыл жерден алыс болуу керектигин билишиңиз керек. Эгер бирөө жарымага орус эмессиң деп айтса, сизге караганда көбүрөөк орусмун деп жооп берем. Себеби мен улуттук командада ойногом. Орусия үчүн көп иш кылдым. Мен кара түстөмүн жана өзүмдү орус сезем. Эми спорт. Чемпиондор Лигасынын финалында ийнине травма алган Мохаммед Салах эртең дарылануу үчүн Испанияга жөнөйт. Египеттин футбол ассоциациясы Салахты улуттук команданын доктору жана Ливерпулдун медиктери коштоп барарын ырастады. Египеттик чабуулчу дүйнөлүк чемпионатка катышам деп ишенип турат. Ливерпуль Монаконун жарым коргоочусу Фабиньо менен 50 миллион доллар болушу ыктымал келишимге кол коюуга макул болду. 24 жаштагы бразилиялык эл аралык футболчу Чемпиондор Лигасынын экинчи саундагы командага 1 июлда кошулушу ыктымал. Ал келгенде Эмре Чан болжолу менен Ювентуска кетиши ыктымал. Жаңылыктар соңунда археологтор дрондорду пайдаланып жаңы геоклиптерди же жер бетине түшүрүлгөн сүрөттөрдү таап чыгышты. Бул Перунун жээгиндеги Наска жакын жайгашкан чөл расмийлердин айтымында маймыл жана бийлеп жаткан кыздын сүрөтү баш болгон фигуралар 2000 жыл илгерки Паракас маданий доорунда пайда болгон. Алар Наска элинин ушул сыяктуу сүрөттөрүнө чейин жүздөгөн жылдар мурун түшүрүлгөн. Геоклиптер кандай максатта түшүрүлгөнүн эч ким билбейт. Балким кыргыз тоолорунда дагы ушундай геоклиптер бардыр. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Саламатта калыңыздар.